بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاه والسلام على رسولنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين وبعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته قادر درد قران سواق ساغاقلارغا روز geldiñizler Bakara Suresinin 208. ayetinde gelip toktolup duruyoruz. Tuğrası keçe ötkümüz bir okuş olay hayattan kaydılıp başlayıp gittiriz inşallah. Uşentip Allah Teala Bakara Suresinde ayet 208. ayet Ya eyyühellezine amanu Udhulu fissilmi kâffeten Bul аят аллахтын бұл буйругу Бізге өтө маанилүү болгондугу үчүн аятқа аятка кайрылып атабыз о иман келтиргендер егер иманыңар чын болсо эгер иманыңар толық болса, Аллаға, алланы раббым деген болсоңор мухаммадды Пайғамбарым деген болсоңор шарият буйруктарын кемчилдиксиз атқаруға әрекет қылсаңар, исламға толық киргиле дейт аллах таала толық толук шала чала бол болғыла, курандын бір аяттарына иман келтіріп, башқа аяттарына капир бол бол дейді дейт аллах таала удхулу фисилми кафатан исламға толық кергілі деген аяттың сабабы нүзулі түшу сабабы қандай болған себебі қандай болған пайғамбар саллаллаху алейхи мединада дауат қылғанда яхуди тайпасын яхудилерді дағы дауат қылғанда анан яхудилерден 5-6 кіші Исламны қаул алған 5-6 күші пайғамбар салалға алдына келеді. Бұл тәфсірі табариді. Табариді ұшыл айаттың тәфсірінде келеді. 5-6 Исламға кірген яхудилер пайғамбар салалға алей асаламға я Аллағының елшісі біз дәу үшіндай адап болып қалған каныбызга сіңіп калган ата бабалардан бері урп адаттарыбыз бар ошол адаттарыбыздан бирине бизге рұқсат бериңиз дейт ал қайсы адат десе биз алтынчы күндү атқара аткара дейді. дейт себеби яхудийлерде бул алтынчы күнді улуктоо деген нәрсе қан-қанына чейин сиңип кеткен Дәна фәл нәсбит фиһи 6 күн. Біз өткен өттік қой 6-шы күн жөнінде емне болған. Дауд алейхиссаламның уақытында 6-шы күнді айламал қылып қандай қарғышқа қалышқан. Алла Субхана ва Тааланың қарғышына қалышқан. Ошол 6-шы күнді қойың қоюың бізге мейлі исламды қабыл алайық, бірок 6 күнді ұлықтау біздің қадаус, қада салтыбыз қала берсін дегенде ушул аят түшкөн о иман келтиргендер Исламға толук киргиле деген ошондуктан мунун өкүмү бизге катуу тиешелүү мусулмандар азыр биздин коомубузда өтө зарыл бул аят өтө зарыл бул аяттын мазмунуна маанисине амал кылышыбыз керек бизде өтө көп мен намаз окубай эле орозо болады дегендер көп мысалы үчүн ошондой көп анан кейбір фатва берген адамдар аларға жеңілдік қылып бола береді бола береді деген фатвалар бар андай бола береді дегенді токтотуш керек алардың көңүлүнө қараштың кереги жоқ. Адамдардың көңіліні қарап отырып анан шариятты бұрмалап қойса кандай аллах таала талап кылып атат бизден исламга толук киргиле деп атат анан аллах толук киргиле деп турса анан биз жарымына кирип жарымына кирбесеңер деле боло берет деп турсак болбойт бул ошондуктан исламга толук кириш керек мен орозону кармадым бирок намаз окуй элекмин дегендерге айтыш керек намаз биринчи орунда турат намазды атқарбаған адамдың амалдарын аллах қауыл қабыл кылбай мүмкін. мүмкін көп айтады. айтады намаз окубаган адамдың қауыл амалдары қабыл болбойт дейт эмнеге пайгамбар саллаллаху алейхи адам нарқы дүниеде бірінші намазынан сұралады. Егер намазы жақшы болса, басқасы жақшы. намазы жоқ болса, басқасы жоқ деген ошондуктан намаз ля иллаха иллаллах мухаммадин расулуллах дегенден кейін эле анан намаз намаз жок болса, орозонун кабыл болушу жөнүндө сөз жок аллах субхана таала намаз окуучулар жөнүндө деле мындай аят бар ал маун сүрөсүндө акыркы сүрөлөрдө намазды кечиктире бергендер өз убактысына намазга кош көңүл болгондорго ууайл деген тозоктогу бір өрөөндү аллах таала убада кылат намаз окубай койгондорго эмне кандай деш керек намаз окуп аткандарга бирок кош көңүл болуп аткандарга тозокту убада кылып турса анан мен намаз окуй элекмин орозо кармасам болобу орозом кабыл болобу деген суроо ашыкча эле суроо бул ошондуктан исламга киргенде толук кириш керек харамдардан толук кутулуш керек напсти тыйыш керек бүттү эми напске алдана бербеш керек бул шайтандан 2-3 күнден бері бір музыка жөнінді бір асталаш талаш тартыштар жүрдү социалдык Музыкаға рұқсат берген берген адамдарыбыз бар илимдүүлөрүбүз бар боло өретті. Музыканың харам болғаны жөнінді Құран аяттарынан дәліл бар пайгамбар саллаллаху анық вассаламдын бар төрт мазхаб басшысының сөздерінің дәлілдер бар а биз ханафи мазхабпыз ханафи мазхабпыз деган адамдар абу ханифа айтган музыканы угуу бузукулук деган ал истимау деген угуш фискун бихи куфрун музыкадан рахат алуу капырчылык деген Емі? Біздің абу ханифа эми биздин мазхабта абу ханифага ээрчийбиз дегендер рұқсат бере беришет бола берет андай мындай деп аллах таала исламга толук киргиле десе а биз бола берет деп атабыз аллахтан коркпойлу барадарлар Тақва аллах тааладан өзбектерде бір актер бар азыр аты эсиме келбей атат ошол актердун өткөндө бир немеси чыгыптыр интервьюсу чыгыптыр мен ошо шоу дүйнөдө жүрүп дейт азыркылар умтулуп аткан тепкичтердин баарына жеткенмин дейт койчу ошо шоу дүйнөнү баардыгы шайтандын азгырыктары аллах таала мени ушундан сактап калган экен шүгүр деп отурат фаррух саипов деген актер фаррух саипов деп издесеңер интернеттен көрөсүңөр фаррух саипов Күшті актер болгон шоу дүйнөнүн жиндилери умтулуп аткан бийиктиктерге качан эле жеткен көрүп ошол жактарды баардыгын көрүп анан кайтып атат ошо ошол адам кайтканда ошондой кайтыш керек анан бир бутуң арамда бір бүтін намазда болған болып да Батқақтан шыққанда толық суурулуп шығып кетиш керек шоу дүйнөнүн адамдарына да жағайын деген сөз болбойтбул шоу дүйнө дегені шайтан дүйнө деген сөз харам дүйнө деген сөз анан ошолорго да жагынайын мен аны харам деп қойсам элдер мени кабыл албай коет екен деген болбойт да аллахтан қойлы неге біз елдің назарынан қалыштан коркобуз э артисттер каргасаңар қарға карга бергиле бирок аллах таала харам деген нәрсені харам деш керек пайғамбар саллаллаху алейхи хадистері бар абу ханифаның сөзін айтып атам музыканы угуу бузукулук аны менен рахаттану кәпіршілік деп силерди капырга чыгарбайбыз біз. абу ханифа айтып абу ханифа о ханафий алымдар, Өзіңірге келгіле, алладан корккула чындыкты жашырбагыла айтқыла барын бардай айтқыла Аллахтың харам дегенін харам дегілі адал дегенін адал дегілі анан мен ханафиймин ханафиймин а аны уруксат бербейт вахабилер рұқсат бермейді дейт абу ханифа да вахабибанда бекитпегиле да абу ханифанын сөзүн эмнеге бекитесиңер елге айтқыла аллахтан келген илимди бекитүүнүн эмне экенин білесіңер өзүңөр бір жақсы аллах налат айтқан, Аллахтың китебин бекіткендерді. ошондуктан урматтуу илимдүүлөр Алымын деген достор алладан қорқойылы тақуа кылайлы шындықтарды жашырбайлы адамдарды азгырбайлы адамдар сілер оозуңардан шыққан нәрсені дин деп білет. алладан корккула дағы аллах харам қылған нәрсені харам дегиле дадил болгула коркпогула эмнеден қорқосыңар ошондуктан урматтуу туғандар, мынабу 208 жүз қарағыла карагыла дагы бир Бақара бакара 208, Исламға толық кергілі, исламга арамдарды арам дегиле элге айын деп аларға жаққан нерсеге уруксат бере бербегиле алладан корккула суроолорду ватсапка ушул немеге тайпаға zalaltum min болот ma ja'atkumul bayyinatu fa'lamu anna Allah azizun hakim таалаэгер силерге раббиңер тарауынан анық илим далилдер Құран сүннөт келгеннен кийин деле жолдон тая берсіңер кыйшая берсеңер кылчая берсеңер билип койгула аллах кудуреттүү аллах даанышман аллах өзүнүн кудурети менен коркутуп атат кылчайбагыла аяк Анық анык илим далилдер келдиби ана айтқыла. андан кейін жолдон тайсаңар эмне дейт алла. аллах таала аллах кудуреттүү билип койгула деп فَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهُ عَزِيزٌ الله قدرته حكيم دانشمن هَلْ يَنْظُرُونَ إِلَّا أَنْ يَأْتِيَهُمُ اللَّهُ فِي ظِلَالٍ مِنَ الْغَمَامِ وَالْمَلَائِكَةُ وَقُضِيَ الْأَمْرُ وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورِ 210 قيادة أولى жер бетінде бузукулукту таратқандар бузукулукка рұқсат бергендер фатва бергендер угуп қойғыла шайтанға ээрчигендер қияматта аллах келіп, сілерді суракка тартады. мына ошондо аллах адилеттүүлүк менен өкүм кылып жаза бергендерге жаза берет ушуну гана күтөсүңөр башка күтө турган нәрсеңер жоқ дейді аллах таала кімге айтып атат жер Исраил, бузукулук тараткандарга мин аятин уруксат О, мухаммад сен пайгамбарчылыгыңа ишенбей жатқан исраил ұрпақтарынан сурачы биз аларға өздерінің кітептері тоғыратта, чындықты далилдеген анық аян белгілерден қанчасын бердік, қанча можизаларды бердік, қанча дәлелдерді бердік, бирок бардығын бурмалап башқа сөзге алмаштырып қойышты. алланын сөзін бурмалаш керек бурмалаш керек эмес бұл бурмалагандар абайлағыла. Өзіне келген аллаһтың неметін қайсы ақылсыз адам алмаштырат Әлбетте аллах азабы қату зат деп бұл жерде Дағы бір азабынан ескертіп кетип мына аллаһтың аяттары бардығы қыналып бір-біріне. кетіп атат кийинки аятта эмне капыр адамдарға ушул дүйнөнүн жашоосу кооз көргөзүлдү ошол баткактан шоу баткактарынан лаззат баткактарынан чыга албай аткандар аллах капырларга дүйнөнүн жашоосун кооз көргөзүп койгон напсиге кооз көргөзгөн ошол кооздуктардан үзүлө албай атасыңар анан ыймандуу адамдарды мыскылдашат бул дагы капирдин сөзү Егер харамды бұл харам десең мыскылдашат алар өздөрүнүн ақылының туткундары менимче деп сүйлөшөт менимче ислам ушундай мен ушундай түшінем исламды ислам сен түшүнгөндөй емес ислам құрандағындай. ислам сүннөттөгүндөй анан Аллахтың харамын харам дегендерді мысқылдашат Бұл яхудилердің адаты бирок такыба адамдар қияматта алардан жоғары болады бейиштин жогору даражаларында болот алар бұзуқулықты жайылтқандар тозоқтың төмен жерінде болот аллах сақтасын ошол сілерге боорубуз ачыгандан тозоқтың төмендерін түшіп кетпеңиздер Аллахтың аяттарына қайтыңыздар деп айтып атабыз бұл неседе. 213. ayet Bakara suresinde. Kanan nasu ummeten vahidatan. Murunku zamanlarda adamlar bir dinde buluşkan. Adam aleyhisselam düştü cirge. Özünün nurpaktarı bir kovum oldu. Allah'a Allah dinci verdi. O sol menen caşaştı. Adam aleyhisselam menen Nuh айхисалам нух пайғамбарын доғырына чейін адамзаттың жашуысында ширк болған емес адамзаттың жашоосунда ширк деген болған емес барлық адамдар Аллахтың өзіне сыйынышқан Аллахтың өзіне ибадат қылышқан аллахтан басқадан жардам сұрашқан емес, ширк болгон емес бардығы бір динді қарманған эл болған анан аллах субхан таала пайгамбарларды жиберди пайгамбарларды эмне үчүн жиберет аллах таала мисалы үчүн нух алейхисаламды жиберишинин себеби ошол таухид коомунда ширк башталганда ошол ширктен кайтарыш үчүн нух алейхисаламды жиберди нух алейхисаламга чейин Нух алайхиссаламға чейін қоғымдың арасында беш ұлу оғылия жашыған. Да беш ұлу Құранда Нух сүресінде келеді бұл. Ал беш оғылия қоғымдың арасында өті өті барлы ұрматту, өті үлімді, өті тақуа адамдар болған. Анан ошыл беш оғылия өлгенден кейін, Елдер қайғырған, ұшындай улуу адамдарыз өтіп кетті деп Елдің ұшыл ұрматының ұшыл қайғысының ушундан пайдаланып шайтан Елдерге келет мынабу беш олия Алуад, ва суа яу ягуз наср деген оулуялар сілердің араңарда қандай кишилер эле дегенде елдер аябай жакшы улук кишилер эле олуя кишилер эле азиз оулуялар дегенде шайтан анда ошолорду эскерип тургула да өткөндөрдү эскерип тургула да азыркылардын сөзү барго арбак ыраазы болмоюнча алла ыраазы болбойт деп бул дагы шайтандын сөзү шайтан ошондой сөздөрдү айткан ал арбақты разы кылыш керек да кандай ыраазы кылыш керек арбакты аны эскерип туруш керек ошол оолияларга анан шайтан адамдарды азгырып жүрүп отуруп оолиялардын сүрөтүн тарттырган намаз окуганда коюп алгыла ушул сүрөт деген анан кайра кайра келип адам түсбөлүндөгү шайтан оолиялардын айкелдерин жасаттырган айкелдерин жасатып намаз окуганда ушул кыбыла тарапка коюп алгыла деген оолиялар алар оолуялар өздері мага сыйынгыла деп айтқан емес шайтан кандай иш кылып атат түс бөлімінде келген ошол шайтан түс бөлімінде келген анан дагы бир күн келет кандайсыңар ошол азиз оолуяңарды эскерип атасыңарбы эскерип атабыз кандай кылдыңар сүрөтүн чыздык айкелин жасадык дейт анда кыбылага коюп алгыла дейт кыбылага койдуруп алат ошол коом ошол муун аллага эле сыйынып атат оулуяга сыйына элек бирок аларды урматтап эле айкелин коюп алышты бирок балдарычы алардын балдар көчөдөн ойноп келди жаш бала караса атасы намаз окуп атат аллага намаз окуп атат бирок кубла жакта айкел турат оулуиянын айкели турат бала ойлоп атат атам ошол айкелге намаз окуп атыптыр деп қолын көтеріп, алладан дуа қылып сурап атат баласы көрсе, Әйкелге қолын көтергендей қылып баласы қабыл алып атат ошону менен кийинки муундар жаш балдар ошол айкелдерден сураса болот экен деп аталары өлүп кеткенден кейін, аталар айкелден сураган емес, бирок балдары ошол акыбалда көрүп аларды ушул айкелдерден сураса болот экен да деп анан айкелдерден суранып калышкан шайтан айтқан ушул айкелдер алардың ичинде оулуянын руху бар Сілер ошол оулуянын арбағынан сурасаңар алар силер, силерге силер үчүн аллахтан сура берет дейт шайтан айтып атат бул булар улуг адам болгон бул олиялар аллахтын алдында даражасы бар сен мен сен экөөбүз жөнөкөй эле адамбыз бир күнөөкөр карапайым адамбыз эч ким эмеспиз биз бирок мынабу беш олуя аллахтын алдында булардын даражалары бар аллага жакын кишилер биз ушул оулуядан сурайбыз оулуя бизге алладан сурап берет ушинтип дин бузулган ушинтип ширк пайда болгон вахида деген ушул нух саламға чейін бір динде болған. андан кейін шайтан жанағындай айламал менен ширкти киргизген уулуялардын арбақтарынан ширк жасаган құдай жасаган шайтан элдерге ошоны киргизгенден кейін, анан элдер мушрик болып кетишкен ошол мушриктерге каршы нух алейхисалам тогуз 900... 99 жыл миң жыл жашаган мух аей тогуз жүз жыл тогуз жүз жыл дават кылган тогуз жүз элүү жыл даават кылгану элдер ошол бойдон қалды аз ғана адамдар Иман келтирди башкалар иман келтирбей келтирбей қойды андан кейін топон сууну кайра ыйман келтирүүнүн ордуна нухка закы көргөзүштү өлтүрөбүз дешти күчтөрүн көргөзүштү анан нух алейхисалам мажбур болду о Алла мына ушул коомду коомго жер үстүндө капир коомду калтырба деп анан топон суу келди ошол заманға чейин бир эле дин болгон баардык адамдар Аллаға сыйынып жашаған жашаган ширк болған емес, эмес ошондон баштап ширк башталды адамдар мурда бир динди карманган үммөт болгон анан аллах пайгамбарларды жибере баштаган нухту жиберди башкаларды жиберди бардығы, элдерди жанағы жүрді ширктен жүрді кайтарып келген баардыгы анан келип келип муса алейхисалам келди иса алей салам келди эмне үчүн келди адамдарды ширктен кайтарып келди бирок яхудийлер мусага да моюн берген жок исага да моюн берген жок укпай коюшту яхудий эли бузулду убадаларында турбады кыянат кылды өткөн сабактарда өттүк анан аллах таала эмне кылды анан аллах алар талашып четке каккан чындыкка иман келтирген адамдарды яхудилер талашып четке каккан чындыкка иман келтирген арабтарды өз каалоо фазилети менен туура жолго баштады көп пайгамбарлар чыгарды аллах таала яхудийлердин арасынан аларга ээрчимек түгүл кээ бирөөлөрүн өлтүрүп салышты яхудилер таштары жүректері таштан да қату болып кетті өткен өткөн аяттарда қой өткө. анан Алла пайғамбаршылықты арабтарға өткөрдү дағы арабтардың арасынан мухаммад алейхисалам тандап пайғамбаршылықты ошол кісіге берді. аллах өзі қалаған адамдарды жолға бағыттайды багыттайтандан кейін ошол таухидке ээрчигендер пайғамбары саллаллаху алейхи вассаллам тахидти тарката баштады арабтар анан кийин алып шықты адамдардың аз сандулары ээрчийт туура жолға таухидти ээрчигендерге қарсылықтар болот аларга кыйноолор болот камоолор болот өлтірулер болот бирок ушул нерсени билиш керек бейишке жетіні қалаған адам дүйнө тозогунан өтіш керек 5 рахаттарына қызғасызбы дүйнө тозағына макул болың. дүйнө тозогу келгенде сабыр қылыш керек мына 214 жүз аятта аллах таала ушуну айтат о момындар дейді. о имандулар дейт Сілердің башыңарға мурунку элдердин башына түшкөн машакаттар келбей туруп бейишке киребиз деп ойлодуңарбы дейт мурунку элдердин башына кандай машакаттар түшкөн нух алейхисаламдын башына башка пайгамбарлардын башына ал пайгамбарларга ээрчигендердин башына кандай кордуктар түштү ошол кордуктар силердин башыңарга түшпөй туруп бейишке түшөбүз деп ойлоп атасыңарбы аларга жакырлык келди ар кандай оорулар келди кооп қо, коркунучтар келди ушулардын баарына чыдап баарынан өтүп анан алар бейишке ылайык адамдар болушту пайгамбарлардын өзү аны менен бирге болгон ыймандуу адамдар аллахтын жардамы качан келер екен деп какшап жиберишкен нас аллахтын жардамы келеби екен өзү деп пайгамбарлар аят айтат зул зилу зулзилу дегени кеткен буттары тая жаздаған жаздаган пайгамбарлар субханалла ошончолук оор күндөр болгон аллахтын жардамы келе өзі өзү деп калышкан пайгамбарлар менен анын жанындагы адамдар сахабалар бул мурунку пайгамбарлар жөнүндө у азимдарда мындай болгон эмес Ұл әзім пайгамбарлар болот алар мындай болгон эмес Мұхаммад алейхи да мындай болған. эмес бирок башка пайгамбарлар болгон ошондой оор кыйынчылык оор кырдаалдар келип мушриктер тарабынан мушриктердин малайлары тарабынан кыйноого алынганда аллахтын жардамы келер бекен деп келер бекен деп какшап жиберишкен Ala inna nasrallahi qarib Allah'tan jardamı jaqın. Yes'alunaka maza yunfiqun im nafaka ihsan jönündəki ayet götürülüb. O Muhammed senden sahabaların imneni sadaka kılış gerek, kanday sadaka kılış gerek, uşunu suraşat. Uşul mes'edini surağanda, сен айтқан қолыңардан келген адал нәрсені садақа қылғыла. Садақаны қолдың келгенін қылыш керек анан адал қылыш керек Ошонда садақа болады. Қолыңдан келбей турса өзіңде жоқ болсо біреуден қарыз алып тұрып садақа қылсаң ал садақа болбойт ал анан адалды садақа қылыш керек эмнени садақа кылайлы деген сұрағанға деп сұрағандарға пайғамбарыбыз қолыңардан келген анан адал садақаңды қылғыла ким үшін кылалы дегендерге ата энеңер үшін қылғыла туған уругуңар үшін жетімдер үшін мискиндер үшін мына садақаның дағы өзінің өзінің тепкіштері болот ибда би нафсик дей саллаллаху алейхи вассалам башта деген ибда би нафсик өзүңөн башта садаканы андан кейін ең жақындарыңнан ата энең андан кейін ага еже эже ата бір туған, апалаш бір туғандар, андан кейін жетімдер, андан кейін мискиндер болып, садақаның дағы өзүнүн даражалары тепкичтери керек андан кейін мұсапырлар, дегелі қандай жақшылық садақа қылшы кылчу аның арды аллах білі дейді алла субхана таала анан эки жүз он алтынчы аятта мусулмандар Маккадан көчүп мединага жайгашып калганда Маккалыктар жөн калган жок мушриктер жөн калган жок кантип эле мухаммадды биз Маккадан эле өлтүрүп коелу десек чыгып качып кетти жолдон өлтүрө калдык мединага жетип алды ал жакта коом түздү ал жакта бийликтин башына келди мухаммад емі азыр деле кеч эмес мухаммадка дүйнөнү дүйнө тааный элек мухаммадды аны соғыш жарыялайлы дагы жок кылып коелу деген мушриктер айла амалдарды жасап атканда аллах таала согушту парыз кылды ошондо силерге соғыш парыз кылынды башка аяттарда келет силерди жериңерден чыгарган залымдары каршы согушуу парыз кылынды деп башка аяттарда келет бирок бирок ошол согуш парыз кылынганга чейин мусулмандар тынчтык мезгилдерде жашап туруп алардын жүрөктөрү ушундай бир башка нерсени каалабай калган кээ бирөөлөр рахатта жыргалда жашасак кана атың өчкүр согуш деп коебуз го согуш кимге жагат эч кимге жакпаган нерсе бирок аллах парыз қылғанда, соғышты, аллах парыз қылғанда, ошол коомго жакшы болуш үчүн парыз кылды аллах да, таала да. медина коомуна соғыш оор эле медина коому соғышты жакшы көрбөйт эле алардын жүрөктөрүнө согуш деген нерсе жаман угулат эле кулактарына жаман угулат эле жүрөктөрүнө жакпайт эле бирок аллах парыз кылды эмнеге аллах билүүчү аллах билүүчү ошол соғыштардан кейін, соғыш оор күндөрдөн кейін жакшылык келишин аллах билген үчүн аллах силерге согуш парыз кылынды ал силерге жаман көрүнсө дагы анткени кээ бир учурда бир нерсени жаман көрүшүңөр мүмкүн чынында ал нерсе силер үчүн жакшылык ошондой эле кээде силер жакшы көргөн нерселер өзүңөргө жамандық болып қалышы мүмкін анткені сілер билбейсиңер аллах білет. мына ушул жерде дағы ушул жерде дағы пенделер пенделер мойын сунууну үйрөнүш керек Мойын сунууну үйрөнүш керек куран аяттарында пайгамбар саллаллаху аейхи а сахих хадистеринде биздин нафсибизге жакпаган нерселер айтылса Бізді нафсибизге оор нәрселер айтылса дагы ошого макул болып қабыл алыш керек себебі біз билбейбиз да аллах өзі билет біз бір нәрсені өзімізге жаман деп ойлаймыз бірақ ал нәрсе біз үшін жақсылық болушу мүмкін аллах білет. тетирисинче бір нәрсе бізге жақсы деп өзүбүз ойлойбуз ушундай бір намаз окубай эле орозо тутуп жүрө берсем болот да эми ден соолугума жақсы Құрсағым жоғалады басқа пайдасы бар екен медициналық жағынан ораза қармап койсом болот екен, деп өзүбүзгө жаккан нерсе эми намаз бе жүрөмбү қойып эңкейип іштен калтырат екен, анан мен өзім кызматчы болсам мойнында галостугум болса костюм шым кийип жүрсөм шымдын намаз оқығанда өтүгү бузулуп калат кыры кыйшайып калат деп бул силерге жақпаса деле моюн сунуш керек намаздан башка парздар харамдардан қайт дегенде қайтыш керек куран аяттары пайгамбардын хадистери жаман бузуку адаттардан кайткыла дегенде қайтыш керек анан нафсибиз жакшы көрүп калды ошо нәрсе жақшы көрген нерсеге кайсы молда фатва берет екен кайсы молдо уруксат берет экен деп ошол молдону ээрчип кете берсеңер анда өлдү силерге жакшы көрүнгөн нерсе жамандык болуп чыгат алла билет силер билбейсиңер андан кийинки аятта сенден о мухаммад шахрул харам айлары жөнүндө ал айларда согушса деп сурашат арабтарда ай ай эсебинде харам айлары деген бар ал харам айлары ошол айда согуш кылуу харам белгилүү бир айлар бар ошол айларда согушсак болобу десе айткын дейт бул айларда соғышу оор күнөө бирок мушриктердин мусулмандарды аллахтын жолунан тосуулары мажид ал харамдан тосуулары аллахқа капыр болулары жана масжидул харамдын жашоочуларын андан чыгарып жиберүүлөрү аллахтын алдында шахрул харамда соғыш кылуудан да чоңураак күнөө деп маккелыктар мусулмандарга зұлым кылган ошол зұлымы, аллахтын жолунан тосуулары аллахтын мечитинин тосуулары бұл шахрул харамда согуш кылуудан дагы оорураак күнө алардын жасагандагы фитна ошол фитнага каршы харам айларында дагы согуш кылса болот деген уруксат берген мушриктер тарабынан жасалган фитналар адам өлтүрүүдөн дағы чоң күні ал фитнату мин ааду миналкат деген ушул фитна дегени динден тосуу мушриктер динден тосуп атат а силер уудулу келгенде ошол шахул харамда болсо дагы алар менен согуш кылса боло берет деген өкүмдү аллах, аллах таала уруксатты берип атат мушриктер менен ошо согушуу болуп согушуу керек болуп калган учурда ошого уруксат барбы десе пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам алар егер қолынан келсе сілерді дініңерден капырчылыкка қайтарып жібергенге чейин қаршы қарсы согушууну уланта беришет эми кіміңер динден қайтып кетсе жана капыр бойдан өлсе дүйнө ақыреттегі жақшы амалдарының бардығы күйіп кетет жана алар тозок елерінен болып, анда түбөлүк қалыша. 218. жүз аят İnnellezina amanu vellezina haceru ve cahadu fi sabi llahu ulaike <Sessizlik> yarjuun rahmatallahi wallahu ghafurur rahim Allah menin anın elçisini tasdik tutup iman keltirip dinlerin jogoru qulu üçün öz yurtlarından ata yurtlarından tuulğan yerlərinin hicrat qılıb çıqqan жана аллах жолунда джихад кылган адамдар ошолор аллахтын ырайымынан үмүт кылышат аллах кечиримдүү мээримдүү деген бул аят мухажирдер туурасы жөнүндөгү аят эки миң он тогузунчу аят бакарадан бул эми арак жана кумар жөнүндөгү аят о мухаммад сенден Арақ жөнінді, жана құмар жөнінде сұрашат. Арақ менен құмар, мекке қомында анан арам болгонго чейин медина қомында дагы жайылған адаттағы эле нерсе болған. анан о мухаммад ушул Араққа эмне дейсиң құмарға эмне дейсиң деп сұрағанда, Аларға мындай жооп берген. айткын ал экөөндө чоң күні жана адамдарга дүйнөлүк пайдалар бар бирок күнөөсү пайдасынан чоң деп айткын дейт анан ақырында булардын баардыгы жөнүндө аяттар түшкөн тамчына чейин арам болгон бирок бул акылдуу адамдарга өзү ушул жетиштүү аракта дагы кумарда дагы чоң күнөө бар а бирок кээ адамдар казинолорду ачып андан пайда табышат мисалы үчүн муну чоңураак масштабта караса қазнаға да мындан пайда түшөт дегендер бар бирок бирок күнөөсү пайдасынан чоң деп атат алла сенден эмнени садака кылсак экен деп сурашат өзүңөрдөн артканын деп жооп бер садака өзүңөрдөн артса гана садака кылынат өзүңөр тартыш болсоңор анда садака силерге милдет эмес бирок каалагандар садака кылса бул жакшы өзүңөрдөн артканын садака кылгын деп жооп бер аллах силерге аяттарын ушинтип баяндайт Fikir kılsanlar acı Ayetlerden üstünde fikir kılış gerek, oylanış gerek. na şu ayetlerden da ile kurulayla ile fikir cürgüz öyle diye uçul başladık. Allah da özgü, özgü, bardozga paydalı kılsın. Andan keyin сенден жетімдер жөнінде сурашат о мұхаммад дейт жетимдер менен кандай мамиле кылайлы бир жетим бар эле атасы өлүп калды атасынан ал жетимдин қолында мүлк қалды, жетимдин тарбиясы менин колумда қалды, ушуларга кандай кылайын жетимдин мүлкү менен кандай мамиле кылайын деп сурашкан айткын жетимдердин абалын оңдоо жакшы нерсе Егер жетимдерге мүлктө шериктештик бойынша аралашсаңар жетимдер силердин қолыңарда қалды, аларын атасынан қалған мүлкі бар ошол мүлккө өзүңөрдүн мүлкүңөрдү кошуп өстүрсөңөр болады. алар менен бір жерде тамақ жеп кейді жетімдің малынан тамақ алғанға тұра келет кээде өзүңөрдүкүнөн алғанға келет алар сілердің бурадарыңар дейт аллах кимдин жетимдин малына көз арткан бузуку экенин жакшы билет кимдин оңдоочу экенин жакшы билет эгер аллах кааласа силерге оор кылып коймок бир жолу жетимдин малына аралашпагыла деген өкүмдү чыгарып коймок бирок силер адилет менен жетимдердин малын өзүңөрдүкүнө аралаштырып өстүрүп жүрсөңөр болот деген уруксатты берип атат бирок кыянат кылбагыла бул аятдан мурун бул аяттан мурун бир аят түшкөн эле Ал нисе сүресі оның жайыдар. «Инне лэзіне яекулуна амуалал ятама зулмен, кім жетімдердің мал мүлкін зулум құлып жеп күйгін болса, «Яекулуна фі бұтуңихім нәра» «Алар кұрсағынау жалын жалмаптыр, кұрсағынау от жептір, «Вас аяслауна сағыра алар тозықы түшет» деген ая түштілі ошондо кимдин колунда жетим калган болсо мүлкү бар жетим калган болсо алар жетимди өз мүлкү менен өзүнчө кылып коюшту дагы алардын тамагын өзүнчө бышырып беришти өздөрү тамагын өзүнчө бышырып жей баштады сахабалар себеби дегенде ошол жетимдин тамагына мен жеп кое турган болсом мен тозокко түшүп калбайын деп ушунчалыкка жетти акыры үйінде жетим бар Дүрің үйінде үйүндө жетим бар атасы өліп қалған, қараусы аның қолында, атасынан жетімге мүлк қалған, ал мүлк жетім жаш бала мүлктү башкара албайт мүлк дағы жанагы аталықтың қолында. ошондо дагы жетимдердин тамагын өзүнчө кылып ажыратып өздөрүнүн тамагын өзүнчө ажыратып койгон кээде жетимдердин тамагы желбей калганда ал бузулуп кеткен бузулуп кетсе дагы ошого тийбей тура беришкен ушундай акыбалдар көп болгондо ушул суроону сурашкан пайгамбар саллаллаху алейхи аламан мына ушундай акыбал болуп атат жетимдердин мүлкү десе эми жетимдердин мүлкүнү адилет менен зулум кылбастан аралаштырсаңар болот өзүңөрдүн мүлкүңөргө деген уруксат түшкөн ал эми жетимдердин малына зулум кылыш арам арам бойдон калат мына бул ушул нерсе эми биздин коомдо кандай болуп атат жетімдерге болгон мәмілі қандай болып отыр біздің қоғамда айланып еле жанағы ысырап қоршылық мәселесі келіп чыгат бул жерде бирөөнүн атасы өліп қалды. Жетім қалды балдары атасынан мүлк қалды. ата өлішіменен аның мүлкі балдарына автоматтық түрде өтеді ал мурас қылса қылбаса балдарга өтеді ошо балдардын мурас мүлкү болуп калат жетимдердин мүлкү болуп калат ага эч кимдин кол салганга акысы жок бизде мына кыргыздарда кандай бирөөнүн атасы өлдү чыркыраган жетимдер калды колу кошуна келет молдо баш болуп аксакал баш болуп жетимдердин мүлкүн согумун бир жылкысы болсун ую болсун букасы болсун болсын о дара сойып, етін жеп жілігін түйіп, кетип калышат Жетіндердің малын зулман деген ұшыл. андан көрі курсагыңарга жалын жегеніңер жақсы дейді аллах тағала ошондуктан сойыш деген нерсенин өтө бир жаман жери бар харам жері бар жетимдердин малын жеш харам абайлаш керек кийинки аят мушрик аллахка шерик кылган аялдарга үйлөнүш мүмкін эмес качан алар иманға келмейінше. мушрик ким мушрик деген бұл аллахтан басқаға сыйынған адам мушрик деген бұл аллахтын теңі бар аллахтын шериги бар мүшрик деген бұл Аллахтың баласы бар деген адамдар мүшрик болады. ошондой мүшрик аялдарға үйлөнгөн харам алар ыйманга келмейинче биздин доордо мушриктер кім? биздин доордо мына ә, мисалы айталы бирөө кытайга барып оқыды, бір жігіт Қытай қызды сүйіп қалды мисалы же японка қызды сүйіп қалды же кичи азия мамлекеттерден вьетнам шри ланка аяк буяктан бир кызды сүйүп калды же тескерисинче азыр анын дини бөлөк экен деп ойлонгонго эч кандай бирөө ойлонбойт деле сүйүп калсам болду дешип мушрик ал ал мушрик бирок үйлөнүшө берет шарият буга уруксат бербейт тыюу салат үйлөнбөгүлө ыйманга келмейинче дейт христиан кыздар христиандар алар кудайга ишенет бирок Иса кудайдын баласы деш менен алар мушрик болушат аларга да үйлөнүп болбойт яхудийлер яхудийлерге үйлөнсө болобу дейт ахлы китаптарга үйлөнсө болот деп куранда рұқсат бар хадистеда рұқсат бар ахли китаптарга бирок ахли китаптар аллахка иман келтіріп шерик кылбаган ахли китап болуш керек иса Құдайдың баласы деген ахл кітап болуш керек христианка болуш керек же зубай узайр ә, баласы деген яхудий қыз болуш керек ошондо ғана рұқсат бар ал эми мушрик болгон Аларға аларга үйлөнүп болбойт анткени дейт Күм тексиз болсо дагы имандуу аял сулуу тектүү азат бай муширик аялдан артык эгер муширик аял силердин купулуңарга толып турса да аларды сүйіп, сүйіп қалған болсоңор дагы ыймандуу аялдан ала бергиле кунигирак болсо дагы дейт ошондой эле өзүңөргө караштуу кыз жубандарды колуңарда кыз болсо эже сиңди болсо мушрик эркектерге никелеп бербегілі кытайга тийгендер қанша, азыр башка диндегілерге тийгендер европага тийгендер қанша, европалыктарга сүйіп калса эле болду биздин шариятыбыз тыюу салып атат өзіңірге қарашту аялдарды мушриктерге бербегиле деп атат Анткені андан көрө құл болсо дағы имандуға бергиле деп ошол кул болсо дагы ыймандуу эркек бай бай же башка мүмкүнчүлүктөрү кенен мушрик эркектерден жакшы деп атат эмнеге мушриктер тозокко чакырат эгер ошол мушрикке тийип кетип мушриктен бала арттырса эмне болду бүт анын урпактары мушрик болуп кетип аллах өз каалоосу менен бейішке чақырат, кечирим беруге чакырат аллах аяттарын адамдарға ушинтип баяндайт кана эле аллахты эстешсе аятта «Яс жүз жыйырма экинчи аятта бұл аялдарға тиешелүү өкімдір. хайз Аялдардың хайз деген өзінші абалдары бар ар кандай аялдар ар түрдүү кече турган ахыбалдар бар бул кан көрүү аялдардын кан көрүү акыбалдары ошол жөнүндө сурашат кандай кылалы ошол аялдар хайз көргөндө ал өзү эмне деп сураганда айткын о мухаммад ал зыяндуу жагымсыз нерсе хайз зыяндуу жагымсыз нерсе демек айыз аялдарға қошыл вағыла дейді. Және таза аларға жақында вағыла, алар қачан ұшы хайз таза болот жуынат, гусул кылат андан кейін жақында берсеңер болот дейді. ал алар таза болғындан кейін, гусул қылғандан кейін аларға аллах адал қылған тараптан жақында жакындагыла дейді Қошылу, аял менен қылу, қылу аллах рұқсат берген адал қылған тарап бар арам қылған тарап бар бала келген тараптан бала қаяқтан келет ошол тараптан келгілі, ошол тараптан адал Қала келген тараптан харам Құшыл бала қала десеңер өзі өзі белгилүү Allah, Yenі, Özі, несеге, берілі, көйсе, кілса, баладыда, аллах тоба қылуушыларды сүйет. жана таза адамдарды сүйет. өзү бул нерсеге жакындабагандарды сүйет, бирок билбестиктен же нафсиге берилип ушул нерселерди кылып койсо тооба кылса аларды да аллах таала сүйет. Муну айыз маселесинде ислам шариятынын өкүмдөрү табиятка адамдын табиятына туура келет а христиандарда андай эмес христиандарда библия китептеринде айтат айыз көргөн аял туруш турпаты менен арам дейт алар айыз көргөн аялдын отурган төшөгүнө отурсаң деле арам болосуң деп христиан китептери евангелияде ошондой айтылат андай эмес ислам андай эмес пайгамбары салаллаху алейхи вассалам айтатм адам акыбалы нажас акыбалда болып, бирок өзі, момундун өзі нажас болмайды арам болмайды адам бирок ошол ошол ахвалда, арамдық ахвалдар болып, ошол ахвалда деле мисалы үчүн ал адам менен учурашса болот ал адам менен денесин денесине тийгизсе болот өбүшсө болот дегендей пайгамбар саллаллаху алейхи саламдын убактысында ушундай бир окуя болгон бир сахаба пайгамбар саллаллаху алейхи васалам баратса көчөдөн көчөнүн наркы башынан бір сахаба келіп пайгамбар саллаллаху алейхи аламды көрүп туруп качып кетет пайгамбар саллаллаху алейхи ассалам түшүнбөй калат эми пайгамбар келатса баардыгы учурашат го улуу адам келатса учурашасың чуркап барып учурашыш керек а бирок ол болса қашып кетеді анан пайгамбар саллаллаху алейхи ассалам мечитте башка күнү жолуктуруп туруп эмне болду эй баланча эмне үчүн мени көргөндө качып кеттиң десе я расулалла мен аялым менен кошулуп ошол акыбалда чыктым эле анан усул кыла элек болчумун сиз менен учурашкандан тартындым мен таза эмес болчумун ошон үчүн качып кеттим дегенде пайгамбар саллаллаху алейи эмне мулиммусулман адам нажас болбойт дейт анын ошол акыбалы адал емес бірок өзі нажас болбойт бизде ушул нерсени өте аша чабап түшүнүк аша чапкан түшүнүк бар ушул маселеде нас баскан дейби бир нерсе дейт өздөрүн бир арам сезип алат да ошол акыбалда мына рамазан айында деле мисалы үчүн түндөсү ayallar menin, mamile kılışka cinslik mamilege Allah Teala ruhsat bergen. Sarlıktan biri biraz keçigip kaldı. E gusul kılayın dese sarlı kılal bay kılat. Oşul mezgilde sarlıktı kılaverişerek. Men aramın, men nacasmin, men nasmin de besen sarlıktı